Мына мен өзүмдүн кызымды, чоң кызымды турмушка чыгардым. Турмушка чыгарганда кандай, ошол кичине балдызы менин колумда болуп калып, чыгарганда жакшы эле күйөөгө бердик. Чоң иштери бар. Ушул Бишкекте эң чоң тойлордо той кылганга кудурет жете турган жерге бердик. Бирок мен айттым кудага: «Куда, — дедим, — пайгамбарыбыздын осуяты бар. Кайсыл кыздын, кайсыл нике жеңил болуп, эң оңой болуп, эң арзан боло турган болсо, ысырап болбой турган болсо, ошол никеде береке бар деп айткан. Ошон үчүн сиз той кылбаңыз. Сиз биздикине бир кой алып келиңиз, эки кой алып келиңиз, бир азыраак тыйын берсеңиз, ошону өзүңүзгө кайра төшөк кылып беребиз, сеп кылып беребиз, болгону ошол», — деп, акча, азыраак акча алып, ошого төшөк кылып, кайра өздөрүнө кошуп бердик. Келген адамдарга эмне кылдык? Ошол коюн союп, конок кылып берип, кечинде барып дагы бир коюн жеп, ошо менен баардыгы бүттү. Мына бакыл жашап атышат. Бирок 30 000, 40 000 доллар той берип, келиндин бир чыны жылуу чайын ичпестен ажырашып кеткендер толтура. Ошон үчүн той максат эмес, ЗАГС максат эмес, максат — бактылуу жашоо.